Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Урматтуу бир тууган мусулмандар, бүгүн биз алгачкы сабагыбызда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын улуу имам Муфассир Ибн Кафирдин Аль-Фусул фи сирати Расул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүрүндөгү бөлүктөр китебинин бүгүнкү кириш сөзүн өтөбүз. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окуу адамзаттын Аллах жараткан махлукаттардын эң шарапаттуусунун өмүр баяны менен таанышуу. Ал адам пайгамбар алейхиссалату вассалам адамдардын эң таквасы болгон эле. Адамдардын арасынан эң билүүчү, эң таква Аллахка жакын жана Аллах жөнүндөн эң жакшы артык билген адам эле. Ошол үчүн мусулман адамга бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянынан билүү важип болот. Пайгамбарды канчалык билген сайын ошончолук динди жакшы билет. Пайгамбарды жакшы билбесе, ал динин жакшы билбейт. Себеби бул дин, ислам дини пайгамбардын өмүр баянынан түзүлөт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны бул диндин бир бөлүгү. Адам кабырында дагы Роббин ким, динин кайсы дегенде да ошонун бири пайгамбарың ким деп суралат. Кыргызда сөз айтат: тааныбасты сыйлабас деп. Эгерде биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жакындан билбесек, жакшы тааныбасак, кантип биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ээрчей алабыз? Ошол үчүн адам баласы үчүн бактылуулукка, ийгиликке жана азаптан кутулууга, ар жаман нерседен сак болууга жол жок, тек гана бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу менен гана. Мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолун билүү менен, өмүр таржыманын билүү менен адам ушундай нерселерге жете алат. Ушул бүгүнкү кириш сабагыбызда биз ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуудагы айрым пайдалар, эмне үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын өтө кылдат, өтө терең окушубуз керек, жакшы үйрөнүшүбүз керек. Мына ошол жөндөн негизги пайдаларды алабыз. Ошонун алдында сиздерге кайрылып кетем эки нерсе менен. Биринчиден туугандар, ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окууда ниетибизди түздөйлү. Тарыхта кээ бир адамдар мен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын жакшы билем деп такталбаган нерселерди да үйрөнүп, ошондой нерселер менен алек болуп, максаты ал нерседен амал кылуу эмес. Ошон үчүн биз бул нерсени үйрөнүүдө пайгамбардын китебин мынча жолу саллаллаху алейхи вассалам китебин окуп койгом, мындай нерселерди мен билем, максат ал эмес. Биздин максат ушуну үйрөнүүдө ниетибизди оңдоп, ошону үйрөнүп, билип, жакындан билип, жана ошого амал кылуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын буйругун аткаруу, тыйганынан тыйылуу. Ошону билгенден кийин биз амал кылуу деп, биринчисинде ниетти түздөсөк, экинчисинде ушуну үйрөнүүдө амал кылалы. Динибизди билели деген нерсе ойгонуш керек. Ушул эки нерсени жүрөгүбүзгө түйүп алсак, сираны окуудагы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу, өмүр баяны, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоодо Аллах түшүргөн өкүмдү бул адам практика жүзүндө көргөздү. Айша энебиз айткандай, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жер бетинде басып жүргөн Куран эле деген. Мунун мүнөсү Куран эле деген. Аллах Таалам Калам сүрөсүнүн 4-аятында "Ва иннака ла ала хулукун азим", эй Мухаммад, чындыгында сен улуу кулук мүнөсүсүң деп Аллах Таалам өзү сыпаттап кеткен. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ааламга үлгү. Кимде ким ислам динди түшүнөм десе, ээрчим десе, үлгү тутам десе, бир молдону же бир аалымды же бир диндеги жүргөн адамды эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды үлгү тутуш керек. Ниети бузук, кемчилик издейм, исламдан кемчилик издейм десе, издесин анда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан. Ахзаб сүрөсүндө 21-аятында Аллах Таалам айткан: "Лакад кана лакум фи расулиллахи усватун хасана". Силер үчүн Аллахтын элчисинде улуу үлгү бар. Кимдер үчүн? Лиман кана яржуллаха вал яумал ахир. Акыретте Аллах Тааламдан үмүт кылып, одакараллаха кафира. Мына ушундай момундарга пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламда чоң үлгүлөр бар. Ошон үчүн биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окууда бул нерселерди пайгамбарды үлгү тутуп, ушуну ээрчийбиз деп. Эгерде тааныбасты сыйлабас дегендей билбесең, пайгамбар жөндөн жакындан билбесең, кантип ээрчийсиң? Кантип аны үлгү тута аласың? Адамдын жүрөгүндө канчалык адамды жакшы тааныса, жакшы билсе, ошончолук ал адам сыйлуу болот, бартуу болот, үлгү тутулат. Экинчиден, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, мен ошо эскертип кетейин туугандар, ушул 10 пайда азыр ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окуудагы негизги пайдалар. Пайда көп, бирок негизги өтө зарыл. Эмнеге биз сираны окуйбуз? Себеби мына ушундай нерселер артында жатат дегенге бүгүн кириш сөзүбүздө биз сирага кирүүдөн мурун ушу сира жөнүндө, окуунун зарылчылыгы жөнүндө ушу 10 пайдага токтолуп атабыз. Экинчиси, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасы, өмүр баяны
жолу, сүннөт деген ошол жолу, сирасы, жолу, өмүр таржымалы жашоосу биздин бүгүнкү күндө кылып аткан амалдарыбызга тараза. Мына кээ бирлер таразалап атпайбы, башка бирөө тиги минтип койду, баланча адам тигиндей кылып койду го, исламда мындай экен го, башкалар мындай кылып койду го. Жок, мына кимде ким бир амалды билейин десе, таразалайын десе, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосуна, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө, амалына таразалаш керек. Кайсы нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын амалына туура келген болсо, ал туура. Кайсы нерсе пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнө каршы келген болсо, ал кайтарылат, ал туура эмес, ал динден эмес. Ошон үчүн Суфиян ибн Уяйна айткан рахимахуллах тебинде: Инна Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам хуал мизанул акбар. Чындыгында Аллахтын элчиси бул чыныгы чоң тараза деген. Фа алейхи ту'радул ашия. Мына ошол таразага бүт нерселер тартылат. Аля хулукихи, анын мүнөзүнө, ва сиратихи, анын өмүрүнө, сирасына, ва хадихи, анын жолуна. Фама вафакаха фахуал хак. Кайсы нерсе анын жолуна, кулк мүнөзүнө дедикпи, сира дедикпи, өмүр баяна деп туура келсе, ал чындык. Фама вама халафаха фахуал батил. Кайсы нерсеге каршы келсе, ал жалган, ал кайтарылат, ал динден эмес. Ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын экинчисин айткандай, сираны билүү менен биз диндеги таразаны билет экенбиз. Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасы менен ак менен караны, жакшы менен жаманды, адашуу менен чындыкты, адилеттүүлүк менен адилетсиздикти айырмалап экенбиз. Башка нерсени менен эмес, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу менен. Ушул чоң тараза. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окууда үчүнчү пайда. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу менен бул Аллахтын китеби Куранды түшүнүүгө чоң жардам берет туугандар. Курандагы сүрөлөрдү окуп түшүнөйүн десе, Аллахтын китебин түшүнөйүн десе, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окуш керек. Эмнеге? Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосу Куранга байланган. Ошо 23 жылда Куран түшүп турду пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жашоосу өтүп турду. Ошону менен жашады пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Өйдө ылдыйды көрдү. Ошон үчүн Айша энебиз айткан, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Куранда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мүнөзү бул Куран эле деген. Жер бетинде басып жүргөн Куран эле деген. Аллах таала айткандай: "Ва иннака ла аля хулукун азим", сен улуу кулк мүнөзсөсүң деп. Кимде ким Куранды түшүнөм десе, бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын жакшы окуш керек. Себеби Куранда сиздер билгендей, ошол түшүү себептери бар, Куранда буйруктар бар, тыюулар бар, өкүмдөр бар, окуялар бар. Ошонун баардыгы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосуна тиешеси бар. Пайгамбарга түшкөн Куран, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Куранды жеткизди, түшүндүрүп берди, баардыгын баяндап берди. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу менен Куранды түшүнүүгө чоң жардам берет экен туугандар. Төртүнчүсү, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу менен биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды чыныгы сүйүү менен сүйө алабыз. Жөн эле сөз эмес, ошол сүйүү биздин жүрөгүбүздө калат туугандар. Эмнеге? Себеби пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды биз чыныгы сүйүү менен сүйө албасак, биздин ыйманыбыз толук болбойт. Аны сүйүш үчүн биз жакшы билиш керек, жакындан тааныш керек, үйрөнүш керек. Ошондо кадыр баркы, улуулугу, урматтуулугу жүрөктө орнойт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү айткан: "Ла ю'мину ахадукум хатта куна ахабба илейхи мин валидихи ва валадихи ва наси ажмаин." Сиздердин араңардан бирөө толук ыймандуу боло албайт, качанга чейин мен ага, анын ата энесинен жана балдарынан, баласынан жана бардык адамдардан сүйкүмдүү болмоюнча деген. Бухариде келген бул хадис. Умар ибн Хаттаб күндөрдүн биринде пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Култу я Расулаллах, ла анта ахаббу илейя мин кулли шей илля мин нафси." Эй Аллахтын элчиси, сен бардык нерседен мага сүйкүмдүүсүң. Тек гана өзүмдүн нафсимен гана деген. Өзүмдөн дагы сен ашык жакшы көрө албайм деп. Бардык нерседен ашык көрөм. Умар ибн Хаттаб радиаллаху анху чындыкты айтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам не деп жооп берди? "Ла валлади нафси бияди хатта акуна ахабба илейка мин нафсик." Менин жаным колунда болгон зат менен ант ичем, сенин өзүң нафсиңен мен сүйкүмдүү болбоюнча болбойт деген ыйманың толук. Андан кийин Умар айткан: "О Аллахтын элчиси, эми сен анда менин нафсимен дагы артыксың" деген. Мен өзүмө караганда сени жакшы көрөм деген. "Ал-ана я Умар" деп, мана эми ыйманың толду деген, толук болду деген. Анан кантип биздин ыйманыбыз толук болот? Кантип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды бардык нерселерден артык көрө алабыз, эгерде пайгамбардын өмүр баянын жакшы терең биле албасак туугандар. Мисалы бир мисал. Билбей жүргөн адамдар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын билбей, тааныбай, ошол доорунда бул пайгамбар деген эки адамдарды бөлүп жарат экен, ата текте келаткан динди бурмалап жок кылат экен, эл бузар экен, сыйкырчы экен, акын экен, ушундай экен, тигиндей экен деген жамандаган сөздөрдү укканда адамдар, алыстагы адамдар жек көргөн.
кандай бул надан адам деп ошондой кабар иретинде гана жек көрүп жүргөн. Ал качан пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга келгенде, пайгамбардын жүзүн көргөндө, адеп аклагын көрүп таанышканда ушундай сөздөрдү айткан туугандар. Я Мухаммад, эй Мухаммад, Аллахи Аллах менен касам ичип айтам. Макана аля ваджхил арди абгаду илейя мин ваджхика факаду асбаха ваджхука ахаббу илей ахаббул вужух куллиха илейя. Аллах менен касам ичип айтам, эй Мухаммад, жер бетинде менин жүрөгүмө жек көргөн сенден башка адам жок эле дейт. Эң жек көргөн сен элең. Ошо маалыматтардын негизинде укканда. Сенин жүзүң мен үчүн эң жек көрүлгөн адам эле деп. Ал эми азыр болсо сенин жүзүң мен үчүн эң жакшы жүз, эң сулуу жүз, эң артык жүз болуп калды деп атат. Мына туугандар, ал эми биз азыр пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды көрө албайбыз жана жашай албайбыз. Ошон үчүн жакындан таанып билиш үчүн биз окуп үйрөнөбүз. Адеп аклагын, жашоосун, турмушун, бардык жагдайын алар көрүп туруп адеп аклагын, жүрүм турумун көрүп эле өзгөрүп кетишкен. Эгер биз таана албасак, билбесек, анда жүрөгүбүздө эч кандай сезим болбойт. Ушундай пайгамбар бар экен, ал өтүп кетиптир, 23 жыл жашаптыр деген гана көкүрөгүбүздө ушундай как бир тарых катары эле калып калат. Аллах Таала Али Имран сүрөсүнүн 159 аятында айткан: "Фабима рахматин миналлахи линта лахум ва лау кунта фаддан галидал қалби ланфадду мин хавлик." Аллахтын ырайым менен, эй Мухаммад, сен аларга жумшак болдуң. Эгерде сен корс жүрөк орой болгонуңда, сенин айлаңдан бардык качып кетмек деген. Ушул диндин улуулугун, Куранды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам амал менен көргөзүп берген. 5-чи пайда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын үйрөнүүдө бул биздин ыйманыбыздын өсүшүнө жана турукташына жардам берет туугандар. Ыйман бир жерде турса, эскерет, кайдымкы кийим эскергендей. Скучно болот. Адам кылып аткан ибадаттарыңыз, намаздарыңыз бардыгы ошодон рахат албай, Кудайдын буйруктарын аткарууда, тыйгандан тыйылууда эч кандай жүрөктөр сезбей калат. Дамын, ибадаттын дамын сезбей калат. Ошон үчүн адам дайыма ыйманын өстүрүүдө, ошону турукташууга, аны бекемдөөгө аракет кылыш керек. А эгерде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды билбесе, үйрөнбөсө, анда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолдорун, сүннөттөрүн адам кайтарып калат туугандар. Себеби билбейт. Куранда Муъминун сүрөсү 69 аятында айткандай: "Амлахум я'рифу расулахум фахум лаху мункирун." Ал өз элчилерин билбесе, албетте аны танат. Билбесе танат да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Кээ бирде пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сен мойнуңа аласың, жакшы менин пайгамбарым, элчим деши мүмкүн, бирок сүннөттөрүн, жашоосун, айрым жерин билбесең, бул пайгамбарга таандык экенин билбесең, сен кайтарып салышың мүмкүн. Мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын үйрөнүү менен адам ыйманын өстүрөт. Ыйманын өстүрүүгө чоң себептерден. Ошол үчүн сахабалар, табииндер балдарына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын, жолун, кадимки Курандагы сүрөлөрдү үйрөткөндөй үйрөтчү келе деп келет. Асарларда көп келет ушул. Кадимки Курандагы сүрөлөрдү үйрөткөндөй үйрөтчү келе деп. 6-чы пайда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын үйрөнүүдө. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын үйрөнүүдө бул динди толук түшүнүүгө, акыйдада, ибадатта, адеп акылакта, жөнүн турууда чоң бир жардам туугандар. Тек гана Куранды гана эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн эмес, жалпы диндин толугу менен үйрөнүүгө жардам берет. Мисалы, буйруктар кайсы убакта түшкөн, намаздар качан парз болгон, кайсы нерселерден башталган, даваты кайсы нерседен башталды, акыйда, өмүр баяны, буйруктар, тыюулары, мыйзамдар шариаттагы, ибадаттар, ошолордун баардыгын практика жүзүндө толук үйрөнүп динди толугуна билүүдө. Даваттарын барын мына ушул сираны окуу менен динди толук түшүнө аласыз туугандар. Сира окуу дегенде бул жерде бүт аяттар бар туугандар, хадистер бар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөттөрү бар, дин толугу менен бар. 7-чи пайда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын, өмүр баянын үйрөнүү менен сиз башка адамдарды жакшылыкка чакырууда жолду билесиз. Туура чакыруунун жолун билесиз туугандар. Мына бүгүнкү күндө канча деген адамдар ушул пайгамбардын жолун билбегендиктен түрлүү түркүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолуна каршы келген жол менен чакырып жүрүшөт. Ал эми сираны толук окуу менен адам пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кантип чакырган, эмнеден баштаган, жолдору кандай болгон, кандай услуптарды колдонду, кандай адеп акылактарды колдонду, мамилелери кандай болду, түшүнгөн адамга кандай мамиле кылды, түшүнбөгөнгө кандай кылды, тартышкан адамга кандай кылды, капырга кандай мамиле кылды, бүттүгү мамилелер ошо сирадан тааныша алабыз. Бул деген сөз ушул жол менен, сираны окуу менен адамдарды туура жолго чакырууда жолду билебиз. Юсуф сүрөсүндө Аллах Таала айткандай: "Айткын эй Мухаммад, кул хади сабили аду илаллахи аля басира." Айткын, мен Аллах жолго чакырамын, эмненин негизинде? Аля басира, илимдин негизинде. Өзүңдүн түшүнүп алган түшүнүүң негизинде эмес, башка бирөөнүн
чакырык жолу бар экен, ошондой чакырык менен эмес, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу менен. Меккеде кандай болду чакырыктары, Мадинада кандай болду чакырыктары, жалпы делегаттар менен, уруулар менен, башка адамдар менен, аялдарга бүт ошону билүү менен, бир туугандарга, жакындарга кантип дават кылыш керек, кантип чакырыш керек, кабыл кылбагандарга кантип кылыш керек дават. Ушул сираны окуу менен адам ушул жолду билет туугандар. 8-чи пайда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын окуу. Бул өзү туугандар, өзү мындай шыкында бир чоң белги да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны өзү бир муъжиза десе болот. Муъжиза деген ушул Аллах таалам адамдын акылы сыйбай турган бир керемет. Ушул муъжиза менен сиз окуу менен билесиз, бул пайгамбар жалган пайгамбар эмес. Ушул өмүр баяны өзү далалат кылып көргөзүп турат, бул пайгамбар чын пайгамбар, Аллахтан келген экен. Мына ушул менен иманда капырчылыкта жүргөндөр иманга келген. Ал эми ишенбейм деп жөн эле өмүр баянын уккан адамдар жашоосунда адеп акылакка көп нерселерди үйрөнүп алган. Мына бүгүнкү күндө канча деген капырлар ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасын алып туруп, ошол жерден колдонуп, бирок ага таандык кылбай китептер жазышат, ар кандай түзүмдөрдү баягы динден алып туруп, бирок ага андан деп айтпастан башка жака колдонуп жүрүшөт. Пайдаланат капыр болсо дагы адам. Ал эми момун болуп пайгамбар экенине ишенип окуган адам, анда ал адамдын адеп акылагы, жүрүм туруму, иманы бүт бекемделет. Иманына иман кошот, амалына амал кошот. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу менен канча деген ишенбеген адамдар иманга келген. Билген, бул жөнөкөй адам мындай нерселер колунан келбейт. Бул элчи экенине ошол өзү өмүр баяны далил. Аны окуган адам, таанышкан адам билет. Керек болсо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ошол доордо жашап атканда дагы душмандары күбөгө өткөн. Бул чыныгы пайгамбар экен. Бирок алардын жүрөктөрү ушунчалык караңгылыкка түшүп калып, адашууга түшүп калып, жана текеберлиги, ошо коомундагы айрым адамдарга таанымал болуп калгандыгы, ошо эл эмне дейт, журт эмне дейт деген бир жахилия түшүнүктөр калып калгандыктан ошол нерселерден чыга албай өтүп кеткен капыр болду. Бирок жүрөгүнүн түпкүрүндө билген бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам чыныгы эле Аллахтын элчиси экенин. 9-чу пайда пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу, ошол менен таанышуу бул бактылуулукка баруучу чоң эшик. Эмнеге? Азыр канча адамдар канткенде бактылуу болом, каяктан табам, кандай кылып түнөк тапсам болот, кантип жашоомдо бир тынчтыкты, жүрөккө токтукту, бейпилдикти, ушундай нерсени самап жүрүшөт. Пайгамбар сирасынан, өмүр баянынан алыстап жүрөт. Мына ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу менен адам бактылуу болот. Ушул көкүрөккө түнөк таап, чоң бакыттын эшигин ачат туугандар. Алымдар айтып келет. Ибн Кайым рахмахуллахнын сөзү: "Иттирарал абд фаука кулли дарура иля ма'рифати расул." Адам баласы, адамдар ушунчалык муктаж дейт. Муктаж, бардык муктаждардын үстүнөн, бардык зарылыктардын үстүнөн, мындан да өткөн зар нерсе жок дейт. Аллахтын элчисин билиш керек. Ал эмнени алып келген? Ага ишениш керек. Ал кабар берген нерселерге. Ал буйруган нерселерди аткарыш керек. Мына ушул нерселерди үйрөнүш керек. Эмнеге? فإنه لا سبيل إلى السعادة والفلاح لا في الدنيا ولا في الآخرة إلا على أيدي الرسل. Чындыгында бактылуулукка жана жаман нерселерден, бактсыздыктан арылууга жол жок. Бул дүйнөдө да акыретте да жол жок. Тек гана ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жолу менен гана, ушул пайгамбарлардын жолу менен гана бактылуулукка жетебиз. Ушулардын жолу менен гана биз жамандыктан, бактсыздыктан арылабыз дейт. Вала сабила иля ма'рифати таййиб вал хабис аля тафсил илля мин жихатихим. Ошондой эле ак менен караны, жакшылык менен жамандыкты, таза менен ыпластуулукту, ушундай нерсени айырмалоого, кенен билүүгө жол жок. Тек гана пайгамбардын жолу. Эгерде биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды үйрөнбөсөк, билбесек, кантип анан айырмалайбыз туугандар? Жаңа эле жогоруда айттык. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баяны бул тараза, ушуга салынат. Пайгамбардын өмүрүнө саялат. Адеп акылагыңды салып көр, мамилеңди салып көр, жашооңду салып көр, амалыңды салып көр, ибадатыңды салып көр. Эгер ошол нерсеге туура келсе, анда сеники туура. Ага туура келбесе, анда ал туура эмес. Эгер силер ага баш ийсеңер, анда силер түз жолдо болосуңар деп Алла таалам айткан. Кантип биз баш ийебиз? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды толук билбесек, жүрөгүбүздө кадыр баркы бийик орнобосо, ошондой эле сөзүн улап айтып атат. Вала юналу ридаллахил батта илля аля айдихим. Аллах тааламдын ыраазылыгын табууга да жол жок, бир гана пайгамбарлардын жолу менен. Көрдүңүздөр, Аллах тааламдын ыраазылыгын табууга да жол жок дейт, тек гана ушу пайгамбарлардын жолу менен. Бактылуулук ушулардын жолу менен, пайгамбарлардын жолу менен. فالطيب من الأعمال والأقوال والأخلاق ليس إلا هديهم وما جاءوا به إلا هديهم وما جاءوا به. Амалдардын жакшысы, сөздөрдүн, адеп ахлактардын кайсы жакшы, кайсы жаман, кайсы туура, кайсы туура эмес деген
кантип айырмалайт? Ушул пайгамбарлардын хидаяты менен. Булардын хидаятына, жолуна туура келсе, ошол сөздөр, амалдар, адеп ахлактар туура болот, туура келбесе туура эмес болот. Мына ошон үчүн фахум пайгамбарлар, фахумул мизанур раджих, мына ушул туура тараза. Ушулардын сөздөрүнө, амалдарына, адеп ахлактарына, жүрүм туруна, жашоосуна салынат. Акыйкат ушулардын жолу менен билинет. Мына ошон үчүн алымдар айтат: "Фаддарура илейхим а'дам мин даруратил бадани ила рухихи." Ушинтип сүрөттүп атат. Элестетиңиз туган. Бул жөнөкөй нерсе эмес дейт. Буларды билүү, пайгамбарды билүү ушунчалык зарыл дейсиң, кадимки дене рухка муктаж болгондой. Денеде рух чыгып кеткен болсо, денеден пайда бар, пайда жок, көмүп салабыз. Мына ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосун билбей, жолун билбей бул жөнүнөн өтүп кетүү, бул өлүк сыяктуу. Кадимки ул айн иля нурихи, көздөн пайда жок көрбөсө, ал көз эмес. Будан дагы ушул кадимки көз нурга муктаж болгондой, нур көрбөсө, ва рух иля хаятиха, жана денеде жан болбосо пайда жоктой эле, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды билбөө, бул дүйнөдөн пайда жок тугандар. Бактысыздык жашоо. Зарылдыгы мына ушунда, будан да чоң зарыл болот. Же ушуну сүрөттүп атат. Денеге, дене жанга кандай муктаж болсо, көз көрүүгө кандай муктаж болсо, мына ошондой муктаждык. Ансыз денеден пайда бербегенде эле бул жашоодон адам пайгамбар тааныбай өтүп кетүү пайда бербейт. Себеби амалдар, ибадаттар кабыл болбойт. Аллах Тааландан жол жок, Аллах Таалага барууга жол жок болот. Анан жанагы сөздөр адашкандардын сөзү, жүрөгүң таза болсо болду, бирөөгө зыян бербе, анан ар ким өз билгенин кылат, өз түшүнгөнүн кылат деген бүт бул адашкан адамдардын сөзү тугандар. Ар ким өз билгенин кылбайт. Мына Аллах Таала ошон үчүн жөнөттү бизге пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды. Аллахты жакшы көрүсөңөр, анда пайгамбарга ээрчигиле. Мына ошондо Аллах Таалам сени жакшы көрөт, күнөөңөрдү кечирет деп. Аллах Тааламга кулун жакшы көрүүдө, андан ал бизден ыраазы болуусу бардыгын пайгамбарга ээрчүүгө буйруган. Ошон үчүн Куранда кай жерде окусаңыздар, Аллахка баш ийсе жана Аллахтын элчисине баш ийсе деп келет. Ушунда эки ой кашып келет дайыма. Ал эми 10-чу пайдасы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын окуу тугандар. Бул мусулмандын манхач жашоосу, жашоодогу мисалы түзүм дейбизби, үйрөнүү менен сиз балдарыңызды тарбияласыз тугандар. Ушул доорудуңуздагы адамдар, кошуна колоң болобу, жакындар болобу, ким гана болбосун, ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянын билүү менен ушундай бир кыргызча эмне деп айтса болот, түзүм, программа даяр. Издеп эле коюңуз, тияктан бияктан каяктан тапсам, кантип балам тарбияласам, кантип аялым менен мамиле кылсам, кантип кайната кайнене, кантип туугандар менен мамиле кылам, кантип бу менен деп ар кандай тренингтерге барып, кантип убактыма бекем болом, кантип жашоодо ийгилик табам деп жүрбөйбү мына адамдар. Ошонун бардыгы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өмүр баянында бар тугандар. Ошон үчүн бүгүнкү күндө айрым жаштар, адамдар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сирасынан алыс болуп, ар кандай бузуку китептерди окуп, же эч кандай хидаяттан алыс капырда жүргөн адамдардын адашкан нерселерин ошолорду жакшы көрүп калып, ошолордун жолун жолдоп, ошону жакындан таанып, анын өмүр баянын окуп, анан ал эмне кылса ошону туурап кеткен жаштар бар. Көрдүңүздөрбү? Надан болсо дагы ошону туурап кетти. Себеби анын менен таанышуу менен өмүр таржымалын билип жакындап, эмнеге кызыгат, эмнени жакшы көрөт, эмне кылат деп отуруп, ошону туурап кеткендер бар. Жаман болсо ошолордун артынан ээрчип. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадистеринде айтат тугандар. Бул коркунучтуу нерсе. وَجُعِلَ الذُّلُّ وَالصِّغَارُ عَلَى مَنْ خَالَفَ أَمْرِي وَمَنْ تَشَبَّهَ بِقَوْمٍ فَهُوَ مِنْهُمْ. Ушундай адамга кордук жана чөгүү, кордук, ылдыйлык, төмөндүк болсун дейт. Ким менин буйругума каршы чыккан болсо, ким кайсы коомго окшошкон болсо ошолордон дейт. Мына ошон үчүн айрым мусулмандар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сирасынан алыс, ошол жактан өрнөк издебей, ошол жактан үлгү издебей, ошол жактан чечимдерди издебей, ошол жактан чындыкты, жашоодогу ийгиликти издебестен ар кандай башка жактарга башын салып, мына ошон үчүн бүгүнкү мусулмандар кор болуп жүрүшөт. Пайгамбардын жолунан алыстап, башкалардын алдында чөгөлөп жүрөт, башкаларга окшошуп жүрөт. Дин десе бул ушул намаз, орозо деп чектелип калды. Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан өмүр баян үйрөнүү бул өзүнчө бир түзүм тугандар. Түзүм. Ушул менен таразалап, ушул менен үйрөнүп, бүт нерсеге чечим бар. Эгерде Аллах Таалам Куранды чүрүп коюп эле пайгамбар жөнөтпөсө, адамдар айтар эле дейт, алымдар айтат. Эми муну биз ушул нерсени практика кылган адамды ким кылды болду? Периштелер түшсө дагы айтмак, бул адамдардын жынсынан эмес да, периштелер болуп атпайбы деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жашап көргөзүп берди бизге. Ал пайгамбар аялы бар эле, аялдары, балдары бар эле, коңшулары бар эле. Ал башчы болду. Бүт тармакта бар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. 23 жыл бою пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көргөзүп берип кетти.
пайгамбар саллаллаху өмүр баянын окууда туугандар, адамдар үчкө бөлүнөт. Бүгүнкү күндө адамдар үчкө бөлүнөт. Бир бөлүктөрү бар, алар махрум, мындай айтканда кур калган. Пайгамбардын өмүр баянын билбейт. Пайгамбар деген болгон экен, ошо араб өлкөсүнүн пайгамбар экен. Ал деле бир адам да деп үстүртөн эле билип койгондор. Өмүр өтөт, жашоосу өтөт. Эч кандай пайгамбар өмүр баянын көз жүгүртүп, түшүнүп, умтулуп окуган эмес. Мындай адамдар Аллах сактасын, бактысыз адамдар. Себеби пайгамбар саллаллаху өмүрүнөн баянын окубаган адам, түшүнбөгөн адам, кур калган адам, акыретке кур жалак барган адам. Ошон үчүн Ибн Кайым рахималлахын бир китеби, атын карасаңыздар, 3-4 томдук китеп, Задул Маат фи Ма'рифати хади хайрил ибад деген китеп бар. Мындай айтканда, которгондо акыретке барар азыгыңды топто. Кимден топтойсуң? Ошол кулдардын эң артык болгон ошонун жолун билүү менен топто деп атат да. Пайгамбарды үйрөнүп, жолун билип, ошого сен акыретке азыгыңды алып бар деп атат. Акыретке азыгыңды алып бар деп. Үстүртөн пайгамбар бар экен, ушундай экен деп, сүннөтүн билбей, жолун билбей, жашоосун билбей өтүп кеткен канча деген адамдар бар. Жана канча деген адамдар азыр мына жүрүшөт. Эч кандай билбейт, убакыты өмүрү өтүп атат. Экинчи топ адамдар бар. Бул адамдар пайгамбар саллаллаху алейхи деген ыйык зат, үйрөнүш керек экен, билиш керек экен деп, пайгамбар саллаллаху алейхи өз ордуна койбостон, аны улуктап, ар кандай бидат нерселерди иштеп чыгып, керек болсо ушундай нерселерди иштеп чыкты, ага бир сезондорду, бир убакыттарды коюп, диндеги жок нерселерди аны улуктап, ырдап, ар кандай диндеги жок нерселерди жасап, ошонун артынан керек болсо ушундай мамиле кылат. Аллах Тааламдын буйругу парз намаздардан кечигип калса да ошол бидат ишин, пайгамбар саллаллаху алейхи кылбаган иштерин аткарып жүргөндөр бар. Алар ошо өмүр баянын укпай эле, толук билбей, түшүнбөй эле улуктап алгандар бар. Ал эми үчүнчү топтогу адамдар бар. Бул ахли сунна адамдар, туугандар. Адамдардын эң жакшысы. Алар пайгамбар саллаллаху алейхи жөн эле бир адам экен, мындай экен, тигиндей экен деп четке кагып, өмүр баянынан алыстап, таштап салбастан, ошол эле учурда аны улуктап, Кудай Тааламга теңеп салбастан, Аллахтын элчиси пайгамбар деп ордуна коюп, пайгамбар саллаллаху алейхи сыйлап, урматтап, анын өмүр баянын окуп, аша чаппастан, жана пайгамбар саллаллаху алейхи кемитпестен, ортолукту кармап, улуктап Кудайга жеткирип салбай, аны чөктүрүп, элчилик касиеттерин алып салбастан, ахли суннанын жолунда көргөзгөндөй кылып, баш ийип сыйлап келген. Мына баарыбыз ошондой абалда бололу туугандар. Иншалла, эмки сабагыбызда биз ошол пайгамбар саллаллаху алейхи Ибн Катирдин Аль-Фусул фи Сирати Расул деген китебинен баштайбыз. Бүгүнкү сабагыбыз бул кириш сөз болду. Аллах Таалам бизге пайдалуу илим насип кылсын. Ошол алган илимибизди жашообузда амал кылууга жеңилдик берсин. Ошо амалыбыз менен бейишке кирүүгө жана эки дүйнөдө бактылуу болууга насип кылсын. Субханакаллахумма ва бихамдика, ашхаду ла иляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.